Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы көрмандары! Биз Кара Суу жергесинде турабыз. Кара Сууда Кыдыршы айылында турабыз. Кыдыршы айылынан Асылбек акеден өзүңүздөр көрүп турган жоон жолпу аттын бир сүрөтү күчтүүсү сатылууга чыгып калды, достор. Атты форма бычымыны байкаңыздар, лайктан басып коюп көрөбүз, туугандар. Мына саяпкерге атты өзүңүздөр байкаңыздар. Эми ушул экраныңыздарда көрүп турган аттын мүнөздөмөсүн, тарых таржымалын сурасак, Асылбек акеге суроолорду берсек. Асылбек аке, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Аттын баягы бекиткениңизди чыгарат окшойсуз бул чыгарылышта. Сандыктагы аттардан бирөө. Сандыктагы аттардан бирөөсү. Өтө формалары бөлөк экен аттын, жаныбар, э? Жакшы аттардын катарында. Мындай эле эмесине карап айтканда, атты саратан жемге багып коюпсуз, а? Саратанды айткандай жедик. Саратан жемге ат тоюп тур азыр. Саратанды жедик. Бул эми канча жаштагы ат болду, теги кандай, сизге кайсыл жерден келип калды? Бул аттын маалыматын берсем, атка ат немеден келген, Россиядан. Россиядан келген. Россиядан келген. Анан өзүм атасы дончак. Атасы дончак. Энеси полтяж. Энеси полтяж, баягы аргын экен да? Аргын, аргын. Туяктары таза, пайпактар тагыпсыз, а? Таптаза, бар жок. Бул салынганбы ат? Ат былтыры салынган. Мындай тебеленген жерлери дагы турат да. Тебеленген жерден тап кой. Мына Ат өзүңүздөр топтоп көрүңүздөр. турат дагы, ишти кылат атчы. Бул эми кичинесинде келген деп калдыңыз, жашы кандай ошондо бунун? Азыр бул 5 жаш болду. Ат анда жаш экен, а? Жаш, 5 жаш. Багууну берипсиз. Эми муну мындай суутушта калыптыр да кеп. Ооба. Жакшы суутун келтирип алыш керек экен. Ана мына калла, сүбөт, баары ошо атасы. Колго дагы жоош, ырасы. Колго жоош, а? Колго жоош. Аты. Көкүрөк мүчөлөрү да. Моюн узун. Бою канча чыгат аттын эми? Бою 70 калары. 70ке. Бул ат сизге сынак эле болуп калыптыр да? Сынак ат. Бул бир чыгарып көрөйүн дедим. Чыга албай, эч жака чыгарбай аттым эле. Бекитип отурган. Бекитип, сезонго даярдап атабыз. Бул канчадан бери минип атасыз эми атты? Атты ошо 20 күндөн бери минип атам. 20 күндөн бери, багуудан чыккандан бери минип атасыз. Ооба. 1,70ин алат. Мына ал жерде кичине машина көбөйүп кетти, өткөрүп берели. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Атты жакшы миниш керек экен, эми суутун келтириш керек экен. Ат жаныбар, ат Расул. Мына тавросу дагы бар экен. Сабырсыз. Колго дагы жоош. Колго жоош. Колун карматат. Жаман пелли жок. Ойноп беймарал. Жаман өнөрлөрү жок. Жок. Муну эми кичине көрүүчүлөргө минип көрсөтөбүзбү? Ооба. Анан аттын колуна жок. Тобуна, жыйынынабы? Жыйынына жок. Каттуу киреби ат, а? Каттуу кирет. Чыгышы дагы каттуу чыгат. Кирип чыгышы каттуу. Ооба. Баягы Сүйбөйт. Ондайраак бастырайынбы? Ошондой кылып кичине көрсөтүп коелу. Бизден узак жакындан көрүүчүлөрүбүз бар. Атты байкаңыздар, туугандар, ат кандай экен, мындай ой пикирлерди күтөбүз. Атты өзүңүздөр көрүңүздөр. Мына телефонду таштап кетти. Ат кандай экен, мына ой пикирлерди күтөбүз. Мына жылуулорун байкаңыздар. Ушундай мына пайпагыңыз чечилип баштады да, скотч. Мына атты өзүңүздөр көрүңүздөр. Азыр эми муну кыйнабай минип атсыз да багуудан кийин. Эми тобу күчтүү деп калдыңыз. Кандай жыйынга, канча атка салдыңыз эми атты? Каерлерде салдыңыз дегендей? Алла шарманда кылбаса, былтыр жакшы салынган. Палбандар чаптыбы же өзүңүз чапкансызбы? Палбанга дагы бердик бир эки. Бери нары өткөзүлгөн да. Каттуу кирип чыккан демек. Каттуу чыгат бирок. Кличка коюлду атка. Жана Ростов деп койгон. Ростов. Ооба. Ростовдун жылкысы үчүн Ростов деп коюлган. Буруулары да өзү ат эмесине караганда жеңил экен жаныбар, а? Жеңил, жеңил. Ошондо бастырыңчы, узактан жакындан көрүүчүлөргө жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Эки тагандар жок. Бул эми буюрса дагы сууту келип жетсе, дагы жеңилдейт да жаныбар, а? Катуу чуркайт. Чуркаш катуу, аягы жеңил. Азыр эми муну багуудан чыгып туруп, көп эле чапкылап каккылаштын кереги жок болсо керек. Ошончо мээнетиң Коеюн деп атам. мээнетиңиз кетпесин, а? Ооба. Бир жылдык. Ростовду өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Кыймылы жайында. Секин, секин, а. Эми баасыны канча коюп беребиз? Баасын угайлычы. Баасын 15 деп атам. 15 миң доллар. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшөбүз, кудай кааласа. Номерлерди дагы айтып өтүң эле. Берип чыгарып койдум, эми сезондо дагы башка баа кылабыз. Азыркы баасы 15 демек. Доставкалар болот. Доставкалар болот баардыгы. Эми номерлериңиз канча менен эле? Байланыш номерлер. 996. +996. 14 21 221. 220 менен. 14 21. 14 21 40 номери менен байланышасыздар. Базарыңыз берсин анда. Биз чыгарылышты жыйынтыктайбыз, туугандар. Мына Ростов чыгып калды.